Орусия 300 миң жаранды аскерге чакырышына карата бир катар демонстрациялар өтүп, жада калса аскерге алып жаткан офицерге да ок атылды. Социалдык тармакта аскердик тажрыйбасы жок, улгайган же майыптыгы бар адамдарга да чакыруу келгени тууралуу билдирүүлөр тарап жатат. Орусиядагы кабарчыбыз Стив Розенберг баяндайт. Эскертүү айрым кадрлар оор тийиши мүмкүн. Москванын жанындагы аскер комиссариатында адамдарды аскерге узатышууда. Орустар мобилизациядан өтүп, Украинада согушуу үчүн баратышат. Ал эми алардын артында жакындары калды. Мындагы көптөр үчүн бул согуш күтүлбөгөн жерден чындыкка айланды. Бирок бул кабыл алуу борборунда биз сүйлөшкөн россиялыктар чакырууну колдой турганын айтышты. Мен согушка даярмын, аскерге чакырылгандан кийин кызмат кылышыбыз керек, дейт Дмитрий. Бул эне, жигиттер ал жакта бир аз чуркашат, бир аз арыкташат, баары жакшы болот, дейт. Бирок баары эле мындай ойдо эмес. Сибирде досу согушка чакырылганына ачууланган куралчан адам аскер комиссариатынын кызматкерине ок чыгарып, оор жарадар кылган. Россия боюнча аскер комиссариаттарына көптөгөн кол салуулар болууда. Владимир Путин аскерге чакыруу жарыялагандан бери алардын ондон ашууну өрттөлдү. Ал эми бул Россиянын Дагестан Республикасындагы мобилизацияга каршы нааразылык акциялары. Россиянын этникалык азчылыктар жашаган жакыр аймактарында кыжырданган эл башка жактарга караганда алардан согушка көбүрөөк адам чакырылып жатат деп эсептейт. Кремль өз өлкөң үчүн кызмат кыл десе, кээ бир орустар президент Путиндин саясатын колдоого даяр. Бирок алар көп эмес. Россиянын айрым аймактарында мобилизациялоо коомдук толкундоолорду жаратып, бийликке болгон ишенимди кетирүүдө. Россиядан кетип жаткандардын узун кезегин караңыз. Бул Грузиянын чек арасы. Аскердик курактагы көптөгөн орус жигиттери чыгып кетүүгө аракет кылып жатышат. Бирок булардын уулдары жана күйөөлөрү үчүн ушул жерден такыр башка жол башталат. Алардын барар жери Украина менен Кремлдин согушу.